120 000 долларга ушундай болгон сонун бакчасы менен, ремонттолгон үйү менен, туугандар, чек-чеген банясы, жайкы кухнясы, кыскасы, туугандар, жашоо үчүн баардык шарты түзүлгөн ушундай объект сатууга чыгып калды, туугандар. Бүгүнкү сатылуучу объекттин жайгашкан жери Кыргыз Шолк, туугандар, кыскартып айтып Кирк Шолк деп да коюшат, өзүңүздөр билесиздер. Верхняя көчөсү, 30-даректе. Кирк Шолк кайсыл жерде деп жатсаңыздар, туугандар, бул Новопокровкадан кийин эле уже Кирк Шолк болот. Именно ушу Кирк Шолктун башталышында бүгүнкү биздин сатылуучу объект жайгашкан. Негизги трасса Ленин проспектке ашып кетсе 300-400 метр аралыкта. Видеону акырына чейин көрүңүздөр, биз сиздерге баштан аяк тааныштырып берели. Объектке келиш үчүн өзүңүздөр көрүп турган негизги трасса Ленин проспекти, туугандар, Киргиз Шолктун кире бериши болуп калат. Новопокровкадан өткөндөн кийин эле ушул жерде Верхняя көчөсү бар. Ориентирде бул жерде Агрохимикат дүкөнүн алып кире бересиздер. Кирип, бир 300-400 метр жүрсөңүздөр, жолдун оң тарабында бүгүнкү сатылуучу объект жайгашкан. Сатылуучу объекттин көчө тарабынан көрүнүшү, туугандар, аккуратный дарбазалары, заборлору, көчөлөр дагы тынч экен, туугандар. Ушундай эки жагы жапжашыл. Мына мындан бир аз жүрсөңүздөр эле уже негизги асфальттанган трассага чыгасыздар. Чыксаңыздар эле маңдайыңыздарда дүкөн дагы бар экен, туугандар. Тарабына өтүп келдик, туугандар. Негизги үйүбүз алдында ушундай бош орундугу бар, чекчейтип туруп, брусчатканы төшөп туруп, үстүнө навес жапсаңыздар сонун болчудай да. Үйүбүздүн подвалынан өйдө бар экен. Бул бурчта болсо эшиктеги ажатканасы, жанында отун канасы, туугандар. Ошондой эле үйдүн арт жагында кенен 3 метр орундугу дагы калтырылыптыр. Сатылуучу объекттин жалпы жеринин аянты официально по документам 6 соток, ал эми фактически 6,5 соток экен, туугандар. Төр жагында ушундай кошумча курулуштары, бул жагы баардык условия, даже кондиционерден өйдө орнотуп коюптур. Жайкы кухнясы, өзүңүздөр байкаңыздарчы, туугандар, садта баардык нерсеси бар экен: малина дейсиздерби, өрүк дейсиздерби, кокон гиляс, алмурут, жүзүм. Бул жагы атайын очок гана үчүн орундугу. И мына банясы, туугандар. Банясы эми вообще сонун кылып коюптур да условиясычы, туугандар. Алтынчы дем алыш күндөрү чек-чейип, ушул жактан өзүңүздөрдүн чарчооңуздарды кетирип, баняга түшсөңүздөр сонун болчудай. Дальше чыга турган болсок, мына төрүнөн границасы, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жакта дагы кичине кошумча курулушу бар экен. Кошуналар менен чек аралары полностью такталган, эч кандай көйгөйү жок, туугандар. Жана ошондой эле документтери дагы полный бар экен, эч кандай көйгөй жок, алган кишиге дароо оформление дейт эле деп. Сатылуучу объекттин ички тарабына өтүп келдик. Байкаңыздар, туугандар, полностью ремонт кылып коюптур үй ээси. Сразу эле бул эшикти ачып карай турган болсок, санузели кенен, теплый полу менен. Ошондой эле үйүбүздүн отоплениясы бар, көмүр менен жылытып бересиздер, туугандар. Ушундай кенен холл болуп чыгыптыр. Дароо эле бул оң жакта эшикке кире турган болсок, ушундай кухнясы, кечиресиздер, сол жакта. Ушул эле кухнянын бет маңдайында эшикке кире турган болсок, ушундай дагы бир спальня бөлмөсү же балдарыңыздар үчүн бөлмө кылсаңыздар болчудай. Ал эми ал жактан чыгып туруп, түз өтүп келсек, жаркыраган ушундай залыбыз. И залдын төрүндө дагы бир спальня бөлмөсү ата энелер үчүн, туугандар. Сатууда мына бүгүн бизде ушундай объект болду, туугандар. Өзүнүн локациясына жараша жакшы эле баа коюлду, туугандар. Дагы сүйлөшүү жолдору болот, ээсине түзмө түз чалып байланыша бересиздер. Айтылыш баасы 120 000, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Собственник өзү гана сатып атат, түзмө түз, эч кандай ортомчусуз байланыша бересиздер. Номери 0703 93 61 00 жана ошондой эле 0501 50 55 11 номерлеринде, туугандар. Жакын аралыкта мектеп, бала бакча, Киргиз Шолктун өзүнүкү бар, туугандар, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Киргиз Шолк, Верхняя көчөсү, 30-дарек.